Бисмилла, валхамдулилла, вассалату вассаламу аля расулилла. Урматтуу мусулман бир туугандар, жердин киндиги болгон, Алла Таала жараткан жерлердин эң ыйы болгон, эң ыйыгы болгон Мекке шаарында, Харам мечиттин ичинде, мына Каабатулланын жанында турабыз. Алла Таалам ибадаттарыбызды кабыл кылсын. Урматтуу бир туугандар, мына Кыргызстаныбыздан миңдеген адамдарыбыз ажылыкка келип атышат, 10 миңдеген адамдарыбыз умрага келип атышат, калган канчалаган жүз миңдеген адамдарыбыз мына умрага барабыз деп ниет кылып атышат. Бул жакшы көрүнүш. Бирок ошондой инсандардын баардыгына айтаарыбыз: ушул жака ниет кылып келем дегенде, эң биринчи ниетибиз ушундай болсун: бул жер Алла Таала күнөөлөрдөн тазалай турган жерлер. Келип Каабатулланы таваф кылганымда мен күнөөлөрдөн тазаланам деп. Аллах Субханала Таала бул дүнүйөдө адам баласына көптөгөн белектерди берет экен. Ошол белектердин ичинен эң чоң белеги бул адамдын күнөөсүн кечирүү деген белек экен. Урматтуу бир туугандар, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир хадисинде: «Кимде ким Каабатуллону бир ыйман менен, жакшынакай ушу Алла Тааланын Каабасы деп бир карап койгон болсо, бул ыймандын өзү», — деген да. Бир хадисте: «Кимде ким ыйман келтирип, ошо Каабатулла Алла Тааланын эң ыйык жараткан жери, биздин кыбылабыз деп туруп, сооп үмүт кылып Каабатулланы карай турган болсо, анын күнөөлөрү кечирилет, ал кыямат күнү амандык тапкан инсандар менен бирге тирилет», — деген. Урматтуу бир туугандар, дагы бир хадисинде Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Ушу Каабатулланы Алла Таала 70 000 периште менен курчап койгон. Ошол жерде намаз окугандар үчүн, Каабатулланы таваф кылгандар үчүн ошол периштелер күнөөсүнүн кечирилиши үчүн Алла Тааладан дуба кылып турушат», — деген. Курани Каримде: «Силер байыркы үйдү таваф кылгыла», — деп буйрайт. Ошол буйруктар, Пайгамбарыбыздын хадистеринин баардыгы ушул Каабанын улуу экенине далалат кылган нерселер. Урматтуу бир туугандар, умрага келе тургандарыбыз дагы, ушул жерде жүргөндөрүбүз дагы дайыма ыйман менен бололу. Ушул Каабатулланы таваф кылайын, Алла Таалага жалынып жалбарайын, ушул жерлерде күнөөлөрдөн кечирилейин деп. Күнөөнү кечирүү бул Алла Тааланын эң чоң белеги экенин унутпайлы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын учурунда адамдар келип Пайгамбарыбызга: «Бир аял бул дүнүйөдөн өттү, бул дүнүйөдөн өлдү, анын жаны тынды, аны жаны жаялды, ал эс алды», — дегенде, Пайгамбарыбыз ачууланып: «Кимде кимдин күнөөсү кечирилсе, ошол эс алат», — деген. Урматтуу бир тууган, Кудай сактасын, адам болгондон кийин ката кылабыз, күнөө кылабыз. Ошо күнөөбүздүн үстүндө өлүүдөн Кудай Таала сактаган болсун. Эгер күнөөнүн үстүндө өлгөн болсо, ал адамдын жаны тынбайт, ал адамдын азаптын башталышы болот ошо өлүмү. Ошон үчүн, урматтуу бир туугандар, баардыгыбыз күнөөдөн кечирилүүнү ниет кылалы. Бул жерге турист болуп, саякат катары келип албайлы. Ниеттерибизди оңдоп, ушул жерге келгенде Алла Таалага жакындайм, дубаларымды кабыл кылдырам, ушул жерге келип күнөөлөрдөн жуулам деген жакшы ниет менен келели. Алла Таалам кабыл кылсын. Кимде ким ушу умрага келгендер, келем деп ниет кылып аткандардын баардыгынын ниеттерин кабыл кылып, умраларын кабыл кылсын, күнөөлөрүн кечирсин, эки дүйнөнүн бактысын берсин.